Жашмон коомдун келечеги болсо, эми мугалимдер мына ошол жаштардын келечегин төптөөчү адамдар. Бүгүн бизде коноктоп, дал ушул жаш карыдай барына бирдей билим берип келе жаткан Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими жана ошондой эле Манас ордунун ээси, педагог илимдеринин кандидаты жана ошондой эле азыркы учурдун дүйшөн агай деп койсок болот, Гапыр Мадаминов агайыбыз келип отурат. Арыбаңыз агай, кандай сиз жакшы келип атасызбы? Ордолошорно кош келдиңиз агай. Бул сапарыңызда дагы сөз түрдөн ошол билим берүү жаатына салым кошуу аракетинде жүрүпсүз. Деги эле бул жөнүндө өзүңүздөн кененирээк угалычы, бүгүн кандай иш аракеттер менен ошолорду айтыңыз. Алгач ушу бизди чакырып, мына ушундай ош берим интервью алайык дегениңиздер үчүн, элге жеткизейик дегендер үчүн рахмат силерге. Мен азырча мына ишиме байланыштуу Бишкек шаарында эле, анан бул жактан мына бул жактагы мына Салиева лицей мектеби, Ушму, анан Кыргыз Өзбек университети дагы ушундай бир окуу жайлардын чакыруусу боюнча келип, азыр мына 3-4 күн болуп калды Ош шаарында мугалимдер менен, айныкса студенттер менен мындай жолугушуп, сабак лекция өтүп, ушул иш чаралар менен жүрөбүз. Салам агай, деги эле сизди Ош шаарында да күткөнүнө негизи бардык студенттер, мугалимдер дагы көп болсо керек. Бизде бүгүнкү тема мына ушул таалим берүүбүздө өзгөчө үй бүлөдөгү ата эненин же болбосо баланын үй бүлөнүн билимге умтулуусу боюнча сиздин кеңири маек алабы дегенбиз. Анан алгачкы суроо мына ошол жаш балдарды билимге болгон ынтызарлыгы негизи кантип жогору атсак? Жакшы суроону бердиңер. Ушул балдардын билимге болгон ынтызарлыгы бир жагынан мындай жаман эмес, кудайга шүгүр. Негизинен ушу билимдин баалуулугуну коомду уус түшүнүп, ата эне түшүнүп, анан мамлекет башчыларыбыз да мына мектептерди куруп, жаңы технологиялар менен камсыз кылуу багытында иштер жүрүп атат. Анан билим берүү министрлигинде дагы ушу билим берүү боюнча бир топ идеялар бар, жакшы иштердин башталышы бар. Ошол эле убакта окуучуларыбыздын, студенттерибиздин дагы арасында эң жакшы оккандары, аларга билим берген сонун окутуучу мугалимдерибиз бар, алардын баардыгына рахмат айтабыз. Ошол убакта, ошол эле учурда сиздин сурооңуз өтө туура. Азыркы жаштардын, окуучу студенттердин билимге болгон мамилесинде, билим сапатында бир топ проблемалар бар. Бир топ проблемалар, алар мына билимге болгон кызыгуунун жалпы алганда бир аз төмөндөөсү, жетишүүнүн төмөндөөсү болуп эсептелет. Мына ошол үчүн бул биздин коомубузду ата энелерибиз, жетекчилерибиз, мугалимдерибиз, бүт коомду ойлонтура турган проблема. Анткени дүйнөлүк тажрыйбада кайсы мамлекет ар тараптуу өнүгүүгө жетет деп карасак, эгер мисалы үчүн Япониябы, Швейцариябы, Германиябы, Сингапурбу, Америкабы жана башка кайсы мамлекетти албайлы, кайсыл жерде билимге болгон мамиле, окууга болгон шарт жана мына окуучу студенттердин, үй бүлөлөрдүн көңүл бөлүүсү мыкты болгон жерде ошол мамлекетте өнүгүү жакшы болуп атат да. Ошол үчүн сиз туура суроо бердиңиз, ошол проблема бар. Эми азыркы жаштардын билимге болгон мамилесидеги проблемалар, жакшы жагына айттым. Проблемалар кайсы? Билимге кызыгуунун төмөндөшү, телефон менен овара болуп калуу, анан жеңил желпи көңүл ачуу, оюн зоок менен, кийим мода менен, бул күнгө чейин TikTok менен, Instagram жана башка. Албетте, кээ бирөөлөр мына телефон, интернетти күнөөлүү дегенде сөз да айтылат, бирок чындыгында бул телефон, интернеттин ичинде эң сонун приложениялар бар. Образовать, билим берүүчү, тарбиялоочу. Бирок азыр ошол дагы бир зарыл сапаттын бири медиа сабаттуулук болуп, биздин жаштарыбыз тандай билиш керек да. Бул мына ушу алаады кылып коюп атат. Анан
эң өкүнүчтүүсү ошо билимге болгон кызыгуунун бираз төмөндөгөндүгү жана жанагы китеп окуунун төмөндөп кеткени. Азыр мына интернетте бардыгы бар, китеп окуса да боло берет дегендей да. Мына ушул чоң проблема. Бул боюнча биз да өзүбүзчө колубуздан келишинче аракет кылып келатабыз эми. Мисалы, мына силер суроо бергендей, эң биринчи ошо жаштардын билимге болгон мамилесин түзөтүүнүн бир жакшы эң биринчи каражаты бул үй бүлөдө ата-эненин ошо билимге болгон мамилесин өзгөртүп, балдарынын билимиге, тарбиясына кызыгып, мектеп менен байланышып, өздөрүнүн педагогикалык маданиятын жогорулатыш керек. Ошол үчүн мына 25 жыл илгери энелер мектебин ачканбыз. Ошол багытта азыр бизде алгач өзүбүздүн мектепте болсо, кийин район, облас, бүгүнкү күндө 7 областта энелер мектеби кулач жайып, Кудайга шүгүр жайылып калат. Сонун агай, өзүңүз айтып көрдүңүз эми ошол энелер мектебин түптөгөнбүз деп. Анан азыркы учурда ошол энелер мектеби өзүңүздүн сиздин койгон максатыңыз кандай? Негизи эле энелер мектеби өзүнүн максатына кайрана жетти. Рахмат. Энелер мектебинин максаты, анын программасы алгач мына китептин ичинде берилген ата-энелер сиздер үчүн деген китебин жаздым. Анан калганыга мына программа, мына ушул китеп өзү дагы ошол ата-энелер үчүн жазылган китеп да, мына ата-энелер сиздер үчүн деп турат. Алгач окуттук, ошо агай фильмиде энелерди окуткан бир эпизоддор бар да, баштаган. Алгач келбей, эч ким көнбөй, таң калып, азыркы күндө максатына жетти деп айтсам өтө эле толук болуп кетет, бирок ошол жакшы эле тенденция пайда болду. Энелер биздин мектепте 90% энелер, аталар келип окуй баштады. Окуй баштады. Натыйжада үй бүлөдө билимге болгон климат, мамиле өзгөрдү. Үй бүлөдө балдарга сабак даярдоочу шарт түзүлүп, стол үстүндөгү лампа, үй бүлөлүк китепкана түзүлө баштады. Ата-эне балдар келгенде күндөлүгүнү, дептерини карап, кол жазмасын карап, математикадан иштегенди карап кызыга баштады да. Анан баардык ата-эне үй бүлөдө үй бүлөлүк китепкана түзүп, анан мугалимдерге мектепке барып, сабактарга катышып, ал жерде барып бир проблемаларды көтөрүп чыгып эмес, мугалимдерге колдоо көрсөтүп, колдоо дегенде кандай? Рахмат сиздерге, азаматсыздар, элдин баласын окутуп келатасыңар. Бир кезде айлык төмөн болгондо да окуттуңар эле, азыр окутуп атасыңар. Кудай силерди колдосун деп дем берип, позитивдүү мамилеге өзгөрдү да. Ушунун өзү өтө чоң фактор болуп, биздин мугалимдерди да шыктандырып, окуучулардын ата-энеси келип, кызыгып, көңүл бурганы алардын билим сапатыга дагы жакшы таасир берди. Сонун агай, энелер мектеби деп аталган менен ал жерде аталар дагы деңизи бар болсо болду экен э? Ооба, аталар дагы келип, катта энелер, чоң ата, чоң энеле да келсе болот. Эми көбү мага сурайт да, эмне үчүн сиз энелер мектеби дегенсиз деп ошо сурайт. Бирок негизи ылайым дайым эле ата энем бирге болсун, бар болсун. Ата энелүү балдар көп, баардык балдар ата энелери, ата энеси менен болсун ылайым Кудай. Эне мектеби деп атаганыбыз мындай экен да, балдарга 80% интеллект, акыл эс баардыгы энеден өтөт экен, айныкса уул балдарга. Биринчиден, экинчиден эне балдарга жакын болот экен, ата жумуш менен сыртта болот. Үчүнчүдөн өзү эзелтен, мына эзелтен энелердин бала тарбиясына көп көңүл бурулуп, мисалга ислам илиминде дагы, мусулманчылыкта дагы эне бул медреседир деген сөз бар экен. Эне медреседир деген эки ооз сөздүн ичинде чоң мазмун жатат. Ошол үчүн анан энелердин мектеби деп атаганмын. Анын программасын түзүп 96-97 жылдан бери өтүп келатам. Албетте аталар да келип катышат.
Sonunda yani biz okuyucularla ilgili studentlerle bilim alıyoruz, okuyucuya göre olmasa mektepte cümlede öze. Anan nasıl bilimde bir gana mektepte en albastan videon daha özgüçü bilim alıyoruz. Adaliler kandı iş hareketleri de yaşaşı gerek. En yaşı? Algaç, buna baldar жакшы билим алыш үчүн мына окуучуларыбызды балдарды биз бүркүт шумкар деп элестетсек, мен көбүнчө сабак өткөндө көрсөтөм энелерге, шумкардын бир канаты ата-эне болсо, экинчи канаты мектеп мугалим. Эки канат тең иштегенде бүркүт шумкар бийик учат. А бир канат иштесе, ал алыска бара албайт да. Ошондой ата-эне бул жерде ошо алгач тарбияны берип анан эми ата-эне билим берүүгө жардам берсин десе, балдарын окушуга жардам берсин десе, бирөөлөр биз математиканы иштей албайбыз, физиканы түшүнбөйбүз, химияны иштей албайбыз, балдарыбызга жардам. Жок, сиз балдарды билимге болгон ихласыны, кызыгуусуну, урматыны, мугалимге болгон ишенчини, урматыны түзүп бериң, а билимди бериш мугалимдердин иши. Миң өкүнүчтүүсү азыркеде балдарга ошол сапат жетишпейт. Билимге кызыгуу, билимдин баалуулугу, мугалим мектепке болгон урмат, сый анан ишенимдин жетишсиздиги ата-энелердин чоң салымы мына ушуга жардам берип. Албетте агай, анан биз баарыбыз билгенде сиздин ошол агай сериалынын мен башка прототипи болуп эсептелинесиз. Анан негизи бул сериал сиз ойлогондой ачылдыбы, сиздин сизге кандай таасир берилген? Ошол эле бул сериалдан кийин жашооңузда кандай өзгөрүүлөр болду? Рахмат. Эми бул сериал, бул сериалды тартыш мына белгилүү режиссер азыр белгилүү болуп калды. Эл аралык масштабка чыгып атат эмгеги. Баягы Салам Нью-Йорк, Акыркы Сабак, Көк Бөрү жана башка кинолору элдин арасында кеңири, мына азыр Бейшенин Таманы деген. Ошо Руслан Акын агай фильмини тартуунун демилгечиси, ошонун режиссеру, жетекчиси ошол Руслан Акын. Ошол үчүн учурдан пайдаланып мен ошого, анын бүт жамаатыга рахмат айтмакчымын. Берки актерлор айтып атат, 30 адам 60 күн тартылдык дейт да. Ошо 10 сериясы алыста тартылып, ал эми 11-чи серия айылыбызга барып тартылды да. Ошо агай фильми мен мындай айтам, эми ал албетте Капыр агай ал жерде үчүнчү биздин мектеп жөнүндө айтылып атат, бирок бул бир мугалим, бир агай жөнүндө эмес да. Бул эгемендүүлүк алгандан берки кыргыз коомунун социалдык турмушу, билим берүүсү, 30 жылда иштеген мугалимдердин турмушуну, жашоосуну, кыйынчылыгын көрсөткөн фильм. Ошол үчүн муну мүмкүн болсо ар бир мектеп, ар бир бакча, ар бир окуу жай, педагогикалык ар бир үй бүлө көрүп чыкса жакшы болот. Мындай бир талдап келгенде билим берүү, тарбиядагы 39 проблема, маселе ал фильмдин ичинде чагылыптыр да. Бар болгону аны мындай мазмунун чечмелеп, көңүл бөлүп көрүп чыгыш керек. Ал көркөм фильм болгону менен ал мындай проблемалык, педагогикалык, социалдык фильм болуп эсептелет да. Ал жакшы эле таасир бере баштады дейм. Алгач эле чыкканда биринчи бир эле сериясын 1,200,000 адам көрүптүр. Ал 10 серия. Азыркы күндөргөчө мына КТР, ОТРК, анан кийин мына сиздер Ош Бирим, рахмат айтам. Ошол эле убакта мына мен жакында чакыруу боюнча конференцияга катышып Германияга, ошол жакта айзадаларга рахмат айтам. Анан Францияда болуп кетип, ошол жакта дагы мекендештерибиз ошол фильмди көрүп толкундап олтурушат. И ошол иш чараларда чоң жардам берген Германиядагы биздин элчибиз Өмүрбек Текебаевка, Францияда Садык Шерниязга мен терең ыраазычылыгымды билдирип кетем. Жана ошол иштерди уюштуруп жүргөн Айзада, Даниэл, Алмаз деген илимдин доктору Парижде иштеп аткан кыргыз жигит, ошолордун баарына рахмат айтам. Демек ки, мына ушул агай сериалы бир гана Кыргызстанда эмес, бүткүл дүйнө жүзүндө өзүнүн көрөрмандарына таасир болот.
Агай бизге өзүңүздүн ушундай болгон сонун тектериңизди алып келтирсиз, анан жетекчиге жеке талап, ушундай эле дасторкон четиндеги университет деген тектериңиздин ичинде кандай сонун кереметтер камтылганын айтып бериңизчи. Жакшы. Мен ошол китептен илгери баягы башкы сурооңуз мына муну мен айтайын. Бул ата энелер сиздер үчүн көп айтып атат да, бул эмне жөнүндө китеп депчи, эми билген бар, билбеген бар. Бул бала бойго бүткөндөн баштап төрөлгөн балдар төрөлүп бир айылдан 17-18 жашка чейинки балдардын физиологиясы, психологиясы, дидактика, аларды тарбиялоонун методикасыга арналган, башкача айтканда ата-энелер үчүн ата-эне болуунун булагы көп. Ошонун бир булагы катары ата-энелерге баардык кесипке окутулат экен, дарыгерликке, инженердикке, мугалимдикке, бирок ата-энеликке окутулбайт экен да. Ошо ата-энелерге колдонма болсун үчүн жазылган. Бул жерде балдарды үй бүлөдө мектепке даярдоо, илим билимге кызыктыруу, мугалим мектепке урмат тарбиялоо, мектепке барганда сабактарга кызыгуу менен катышуу, өз алдынча балдардын билим алуусун үйдө уюштуруу жана балдар үчүн зарыл көркөм адабияттардын тизмелери жана башка көп маселелер бул жерде камтылган. Азыр бул китеп 9-10 жолу кайра басылып чыгып атат да, бул элибизге кеңири таркап кетти. Эми сиздин экинчи сурооңуз баягы жетекчиге жеке талап. Бул китепти жазуума себеп ушу азыркы күндө дүйнөлүк тажрыйба көрсөтүп жатат. Кайсы бир мамлекетте эң ылдый бакча, айыл өкмөтү, мектептен баштап эң жогорку жетекчилерибиздин баардыгы да эгерде өтө жетекчилик жакшы жөндөм, билим, компетенция, интеллект болуп, анан эң башкысы адилеттүүлүк, элдүүлүк сапат болуп, ишбилермандык сапат болсо ошондо өнүгүү болот экен да. Анан бул китепти жазууну баштаганым бул мындан 30 жыл илгери темасын коюп койгон элем. Ушул кул жазмам бар азыр дагы, жетекчиге жеке талап деп. Ал тезис эле, анан жүрүп мына ушул китепти анан жазып акырына чыгарышка эме кылдым. Бул жерде жетекчинин 7 тиреги, 7 тиреги жана жетекчинин 7 адашуусу, азгырыгы деп баштагам. 7 азгырыгы. Андан кийин жетеликчиликтин 70 сыры. 70 сыры. Дүйнөдө жетекчилик менен из калдырган адамдарды бердим. Алар кандай, кимдер дегенде, мисалы үчүн Конфуций, Улуу Петр, андан илгери өзүбүздүн Мухаммад пайгамбарыбыз, Жусуп бала Сагын, андан кийин Жош Вашингтон, ар жактан ал тармактан алдым да, и андан кийин Исхак Разаков мына жетекчилик менен, и андан кийин азыркы күндө дүйнө бүт суктанып жаткан Сингапурду ошол даражага алып чыккан Ли Куан Юнун жетекчилик сапаттары, Цукерберг, андан кийин биз сыймыктанган Каныбек Исаков мынакей ОШУ'нун ректору Аскар Салимбеков. Ушулардын жетекчилик сырларын кыскача бердим. Себеби биздин бир чекеси азыркы жетекчи иштеп жаткандарыбызга дагы бардыгы колдонма китеп болот. Экинчиси өсүп келаткан биздин балдар кыздарыбызда лидерлик сапат болсун деген мааниде. Мына бул жерде эпиграф кылып алганмын. Мына мындай деп сөз чакырат үлгерчитет. Эй жетекчи, эгер сен жетектеген аймак, чөйрө жакшы болсун десең, бардык иште үлгү көрсөт дегенде. Экинчиси, жетекчи бардык жактан жеке үлгү көрсөтөт жашоодо, жумушта, адамгерчиликте деп туруп, анан сонун ойлор барган. Эң кызыктуусу акырында жетекчинин эл сүйгөн 14 сапаты жана жетекчинин эл жек көргөн 14 сапатыны бердик да. Ушул жерде менимче бул жакшы эме колдонма болот. Демек бул китепти окуган баардык жетекчилер ушул китепти аркылуу өзүнүн жетекчилик сапаттарын тектеп алса болот. Өзгөчө мектеп жетекчилери деген. Албетте. Анан агай, кайсыл гана учурда болбосун, ар бир адам өнүгүү учурунда болуп туруш керек, окуп үйрөнүп турушу керек дейбиз го. Бирок бизде тилекке каршы азырынча жаштар окушу керек, жаштар билим алышы керек, анан чоң муунга келгенде окуунун кереги жок деп
өнөгөөгө аракет кылбай калышат да. Ошол нерсенин дагы негизи чоңдор арасында дагы бардык бала окутуп жаткан эң сөздөр ата эне дагы билим алышы керек да. Бардык адамдарга азыркы учурда кантип ушуну жеткирсек болот? Буга бир сизге жооп берейин. Мусулманчылыкта бешиктен кабр акыркы күнүңө чейин билим ал деген да. Бул бир. Эми экинчи бир мына илимий адабияттарда айтылып жүрөт. Макалдар бар. Кылым жашасаң кылым оку деп. Ошонун кортунду чыгарсак, демек мен уже жашым чоңоюп калды. Окуучулар окусун, студенттер окусун, мен окуй бедем деген бул туура эмес көз карашта. Бая айтып атпайбы, бешиктен акыркы күндөрүңө чейин оку. Ал дегени 90 жашка чейин окуй бер депчи. Экинчиси азыр мына үзгүлтүксүз билим алуу деген дагы бир чоң багыт башталып атат. Ал непрерывный образование деген да. Ал кайсы дегенде илгери бир кесипке ээ болгондон кийин адамдар шол кесиби менен иштеп пенсияга чыгып кетет эле. Азыр глобализация болуп атат ааламда ушул. Азыр IT технология чыгып атат, жасалма интеллект чыгып атат. Кээ бир кесиптер барган сайын кыскарып кетиши мүмкүн. Өтө чоң башка кесиптер пайда болушу мүмкүн. Ошол үчүн азыркы илимий маалымат боюнча бир адам кеминде 4 жолу болбосо өмүр ичинде 8 жолу кесипти же алмаштырышка же айкалыштырышка туура келет экен. Ал үчүн ал баягыдай мына эми кылым жашасаң кылым оку деген дагы бир жолу тастыкталып атат да. Ошондой. Ал эми анын үчүн эмне керек дегенде анын үчүн биз жаштардан баштап баардык жаш доор мезгилдеги адамдарыбызда ошо кылым жашасаң кылым оку деп эле койбостон эми кандай кылып аны окуш керек дегенге ошонун китебин билим алууну үйрөн. Үйрөнүүнү үйрөн деп китепти жаздым. Мен азыр сиздер чакырганда Ушмуда илимий жумалык болуп 2 күндөн бери ошол жерде конференцияга катышып, студенттерге сабак өтүп, лекция өтүп, жолугушуп келатам. Ошол жерде дагы айттым. Биз азыр ошо мен улгайып калдым дебестен 20, 30, 40, 50, 60 жашта дагы үзгүлтүксүз билим алуунун өзүнүн билим алуу дегенде жалаң эле кесипке өнөргө ээ болуш үчүн эмес, ал биринчи албетте өзүнүн инсандык сапаттарын өстүрүш үчүн дагы окуш керек. Мына ошол бул ошо үзгүлтүксүз билим алуунун өз алдынча билим алуунун методдорун үйрөтүүчү китепти жазып мына ушуну даярдап койдук. Албетте анан агай кайсылган эле бүлөдө болбосун, ушул бала куш уяда мен көрсө учканда ошону алат эмеспи. Анан үй бүлөдө дагы баланын ата энеге болгон мамилеси мыкты болушу үчүн негизи кайсыл жерде болбосун кандай нерселерди үйрөнүшү керек? Ошол бала жакшы нерсени үйрөнүү үчүн үйдө кандай атмосфера болушу керек? Эң жакшы, эң жакшы үй бүлөдө балдар жакшы чөйрөдө өсүш үчүн биринчи баягы ата энелер сиздер үчүн китебиде көрсөттүм го, эң алгач Кудай ылайым тынч аманчылык болсун, жаштар өмүрлүү болсун, ооруларга шыпа берсин деп тилейик. Үй бүлөдө дагы жакшы ынтымактуу, жылуу, мээримдүү климат болуш керек. Ошол эле убакта жоопкерчиликтүү да. Ата эненин өз ара мамилеси, чоң ата чоң эненин, ага ини, бир туугандардын бул жөн эле айтып койгон менен болбой. Бул системдүү түрдө ошол амал кылып ошол көз караш менен ошол мамиле менен жашаса ошондо гана балдар анан үй бүлөдө мээримди, сүйүүдү, ишенимди көрүп туруп анан балдар кеңири өзүнүн потенциалдык жөндөмдөрүн ачат экен да. Ошого арнап Дасторкон четиндеги университет деген китепти жаздым да. Бул китептин максаты үй бүлөдө ата энелер балдар менен дасторкон четинде өтүүчү тарбиялык сухбаттар. Бир жумада жок дегенде 1-2 жолу балдар менен өтүп. Бул жерде кандай? Мисалы үчүн өзүнө өзү тейлөө, ата эненин үй жумуштарына кол кабыш кылыш, конокко баруу адеби, конок күтүү адеби,
ата бабалар баяны, илим билимдин баалуулугу, устасынын улуулугу. Муну караңыз, сиңдирет да, устаттын улуулугу, адамдар менен туура мамиле кылуу. Анан пешенеттер ак эмгек менен байлык табууга жетишүү, тапкан байлыгыны марттык менен муктаждарга, бейва бечара айлана чөйрө коңшуларга бөлүшө билүү дегендей. Анан дагы бир өтө актуалдуу тема атак, даңкты, байлыкты, күчтү, сулуулукту, ийгиликти, урматсыйды көтөрө билүү. Көбүнчө ушу жетишпей калат экен. Ошо байлыкка жеттүү, мен азыр студенттерге айттым, беш учурда адам өзүн бир аз жоготуп адашып калат экен. Башкача айтканда кыргыздар айтып коет, өзүдөн кетип калат экен деп. Муну превентивный дейт, алдын ала эскертип, мына тарбиялык саатта биз айтып койсок, тарбиялык сухбаттарда мүмкүн балдар ал кайсы адам биринчи байлыкка жеткенде өзүн жоготуп коет экен, өзүдөн кетип калат. Экинчиси алар бир кызмат амалга келген адам өзгөрүп калат экен. Айтат го, кечээ жөн эле жүрчү эле, бүгүн башкача болуп калыптыр деп. Үчүнчүсү атак даңкка жеткенде. Атак даңкты көтөрүү өтө кыйын. Мына белгилүү актерлор бар, ырчылар бар, бийчилер бар. Анан баардыгы эле Элмирбек Иманалиевдей жүрө алабы, Чубак Ажыдай жүрө алабы дегендей да, Нуржигит Кадырбековдой жүрө алабы дегендей. Мына үчөөнү айттым. Төртүнчүсү уул балдар күчкө толгон убакта бир аз мындай өзүдөн кетип калышы мүмкүн экен. Зордукка, күчүнү көрсөтүүгө, күчкө толу. Кыз балдар сулуулугун сезип, сулуулукка жеткен убакта алар дагы бир аз адашып калышы мүмкүн экен жумша. Мынау бешөөнү айтып туруп, ушул учурда этият болгула деп мектебимде жазгам. Бул өтө жакшы, көбү ии деп туруп өзүнө этият кылат. Эгер ошол учурда өзүнө кармап калса, туура жолдон, адамдыктан, адамгерчиликтен, иймандан адашпаса, Кудай калса анан ал чоң сыноодон өткөн болот дагы, анан калганы жолу ачылып кете берет. Ошондо өзүнө жоготуп койсо эгер адашып калат. Өтө көп, өтө успешный, ийгиликтүү деген адамдарды көрөбүз, ичип кетиптир. Көөп кетиптир. Коррупцияга барыптыр. Жана башка терс жолго жүрүп кетиптир деген ал ошол адашуу, беш учурда адашуу ушунан этет. Ушул жөнүндө жазылган болжол. Демек азыркы учурда агай бир аз биздин жаштардай ушул китепке же болбосо биздин кыргыз улуттук балдарга оюн мындай өзүнүн аң сезимин бурдуруу бир аз кыйын болуп турган учур. Алар мисалы TikTok көргөндөн кийин, Instagramдан башка улуттун мисалы көп жаштар дарама көрүп Корея элине барсам, анан ушул жактын элдери менен ушинтип жашасам деген сыяктуу башкача кыргыз улуттук балдарына көп маани бере беришпейт да. Анан ушул кыргыздын негизги өзүнүн канына сиңген тарбиясын биз дагы да азыркы учурда кантип өркөндөтө алсак? Кыргыздын өтө жакшы суроо бердиңиз. Албетте, баягы айттык, ааламдашуу кетип атат. Дүйнөлүк цивилизацияга аралаша билүүгө балдар тарбиялашыбыз керек. Санарипти өздөштүрсүн, IT технологияны өздөштүрсүн, мыкты өздөштүрсүн. Азыр мен студенттерге айтып келдим. Мен сиздерге бир жаңы моданы айтайын. Ал мода үч чет тилди билиш. Бир батыштын тилин, бир чыгыштын дагы бир өзүн кызыккан. Кыргыз тилден башка, орус тилден башка үч чет тилди. А мен бирөөлөр ошондой мүмкүнмү деп мен ошону кечээ Турцияда жүрүп, Германияда жүрүп, Францияда жүрүп көрүп келдим. Кыргыздын балдар кыздары үч эмес, төрт, беш тилде эркин сүйлөп, ошо европалыктар менен тең ата иштеп жаткан, жана айткан Айзада, Нурзада, Даниил алмаздарды көрүп келдим. Ошол үчүн мен айтам, болот экен деп турупчу. Бар болгону пешенеттер менен эмгектенип күн түн окуш керек, убакты TikTokко кетирбеш керек дегендей да. Анан эми ошондой багытта азыр жаштарыбыздын арасында ошол багытта окуп иштеп жаткандар дагы бар. Бар болгону аларга жардам бериш керек. Жанагы акыл эмгегин маданияты деген сабагыбыз бар. Мына билим, ошондо чет тилдерди ыкчам бат тез өздөштүрүүнүн сыры деген бар.
бардык жаңылыкты бат үйрөнүп алуунун жолу деген бир бар да. Бул менимче сиз айткан суроолорго жооп берет да. Албетте агай, сонун анан биз негизи мына ушул маекте үй бүлөдөгү же болсо мына ушул балдардын билимге болгон кызыгуусу деп айтпадыкпы? Анан балдардын мектепке сабакка болгон кызыгуусу жок болгон учурда биз мугалимдерге көбүнчө талап коебуз да, сенин сабагың демекчисиз болуп жатыптыр, анан сенин сабакты кызыктуу өтпөйт, окшосуң балам кызыкпай атат деп. Анан бул маселеде ата эне кандай иш аракеттер жасап, ата эненин кандай орду бар? Өтө туура айттыңыз. Эми балдардын билим сапатынын жакшы болуусу бул коомдон дагы көп нерсе көз каранды болот. Экинчиси, биринчи кезекте үй бүлөдө, бая мен айтып кеттим, үй бүлөдө билимге ыхлас, кызыгуу, мектепке, мугалимге, китепке урмат. Ал эмес биз мектебибизде өзүбүздүн мектепте ушинтип айттык, сиз китеп окуш боюнча суроо берип калдыңыз да. Үйдө, үй бүлөсүдө 300дөн аз китеби бар үй бүлө, рухий жакыр үй бүлө деп эреже киргиздик. Азыр биздин мектеп окуучуларынын ар бирин үй бүлөсүдө кеминде 150, 200, 300. Анан аны окуган болсо анан эсепке кирет дегендей да. И китеп, кайсы китептер, энциклопедиялар, сөздүктөр, сурама адабияттар, классика, ушундай китептер. Ошону дагы мындан да жайылтыш үчүн үй бүлөлүк китеп китепкана түзүү, эң көп билген окурман конкурсу, китепти көп окуган окуучуларга приз бериш. Үй бүлөсүдө 300дөн көп китеби бар үй бүлөлөргө сыйлыктарды берип, ушундай жолдор менен элибизди окурман болууга тартып атабыз. Кудай кааласа бул багытта мына ошо Нуржигит Кадырбековдун бир адамдан бир китеп, Бакай табылдылардын ушулдагын жакшы өзүнүн таасирин берет деп ойлойм. Эми мугалимдер албетте балдардын билим сапаты да үй бүлөнү айттык. Мектеп мугалимдин дагы өтө чоң жоопкерчилиги, чоң маселе бар. Негизинен аз айлыкка шунча жыл иштеп келген мугалимдерибизге рахмат, мектеп жетекчилерибизге дагы рахмат айтып ыраазы болушубуз керек. Азыркы мына 5 жылдан кийин 15-20 жыл иштеген директорлор энди тапшырсын дегени мүмкүн бир жагы туура, бирок ошолорду өтө урмат менен алардын акыл эс тажрыйбасын пайдаланыш керек. Анткени алар учурунда 3 ай, 5 ай, 6 айда 1 айлык берген мугалимдер ар жака кетип калган кыйын убакта мектепти жетектеп келген. Мектепти сактап калган ал директорлор, ал мугалимдер, иштеген мугалим. Ошол үчүн аларга эми мына азыр IT технологиясы чыкты, заманбап мугалим чыкты деп ал жакшы, бирок заманбап мугалимди чыгарган кечеги мугалимдерди унутуп койбостон, аларды дагы өз ордуга кое билсек ишибиз керек. Мисалы үчүн Бектур Исаковду аласыз да. Кандай сонун мугалимдер бар. Ушу сыяктуу Кыргызстандагы кечеги мугалимдерди, кечеги жетекчилердин, алардын акыл эс тажрыйбасын биз пайдаланышыбыз керек. Ал эми жаш мугалимдерге болсо, урматтуу жаш мугалимдерге мен кайрылып айтам, сапаттуу билим алып мектепке келиңиздер. Сапаттуу билим алып келиңиздер. Азыркы кээ бир студенттердин мына билим сапаты жакшы, рахмат айтабыз, бирок көпчүлүк ойлонуп турат да. Ушул багытта мына азыр Ош мамлекеттик университети ошо мени чакырган жерде ректор Кудайберди Капаралиевич аларда ушул инновация боюнча бир топ иштер жүргүзүлүп жатат. Ал эмес жанагы акыл эмгек маданияты деген сабагыбызды алгачкылардан болуп Гүлзат Жумашева деген азыр экинчи, үчүнчү жылы өткөзүп балдарынын билим сапатыга иштеп атат. Анан Жутанова Гүлзат деген педагогика факультетиде. Ал эми азыркы күндө мына кече чоң 300 студент катышкан конференция жолугушуу кылып өткөздү Кыргыз Өзбек университети. Анын ректору жаңы ишти баштаптыр. Ал жерде Жаннатай деген, Жаннат деген деканы, мынаулар билим сапатыга кам көрүп атат. Мен ошолордун бул эки университеттин жетекчилигине, ал жерде уюштурган ошол уюштуруучуларга терең ыраазычылыгымды айтам. Ал жерде бир жаңылануу, умтулуу, өзгөрүүгө аракет болуп атат. Мен илгертен билген Ош педагогикалык университетиде Бекмурза Зулуевдин дагы жакшы бир эмгеги бар. Ошол эле убакта мен айтамын, мугалимдердин сапатыны мындан да күчөйтүшүбүз керек. Мындан да күчөйтүшүбүз керек. Мугалимдерибиз азыркы мына эмелерди
азыркы муунду Z муун деп, альфа муун деп атат. Буларды окутуш үчүн өтө күчтүү билимге, интеллектке. Азыр көнчө айтып атат, балдар телефонго кирип кетти, интернетке кирип кетти. Аларды ал жактан сууруп чыгып, магниттей болуп өзүнү тартыш үчүн мугалимдерге өтө чоң эрудиция, өтө чоң интеллект, өтө чоң билимге, илимге балдарга болгон сүйүү керек экен да. Мына ушул багытта мен мына Кыргыз-Өзбек университетине айттым го, Мамасадыков Абдылбайыт Асанович деген жаңы ректор болуптур. Жаннат менен декандары менен биргеликте чоң иштерди баштап атат. Аларга ийгилик каалайлы. Анан Бишкекте мына Бишкек гуманитардык университетиде дагы чоң аракеттер жасалып атат. Арабаевада кудай калса педагогикалык билим берүү университет институттары билим сапатыга көңүл бурса, мына Батмуда Айдар Гыясов деген келди. Билим сапатыга көңүл бурса, анткени биз окуучулардын билим сапаты дейбиз, окуучулардын билим сапаты болуш үчүн мугалимдердин сапаты болуш керек да. Ошол үчүн бул багытта чоң иштерди жасаш керек. Ай бизге берген убакыттын сонуна келиптир. Мына ушул биздин эфир аягында акыркы өзүңүздүн соң кетерибиздин катарында болгон тарбия баалуу китеби жөнүндө бир аз айтып бериңизчи. Бул китеп жакында, бул дагы жакында чыкты, бир ай болгон. Тарбия баалуулугу, бул тарбия жөнүндө сөз көп экен, бирок тарбиянын баасы, баалуулугу жөнүндө аз экен да. Ошол үчүн азыр тарбиянын баалуулугу десе, биз тарбия десе ассалому алейкум деп айтса, адептүү жүрсө, бул албетте тарбиянын биринчи талабы, бирок тарбиялуулук деген, тарбиянын баалуулугу деген өтө чоң маселе. Аны мен мына ал жерде бул китепте бердим. Мына тарбия инсанды сактайт, тарбия үй бүлөнү сактайт, тарбия мамлекетти сактайт, коомду сактайт, тарбия ааламды сактайт экен да. Ушул чынжырчаны бул жерде бердим. Анан тарбиялуу инсан дегеннин 18 критерий белгисини бердим бул жерде. Мына 18 критерийси белгисини бердим. Анан тарбиялуу инсан болуу үчүн кандай жолдор менен жетсе болот, мына ушулар берилди. Мен ойлоймун, биз мына азыр IT технология, англис тили, чет тилини үйрөнүүгө канчалык көңүл буруп атсак, алардан дагы илгери биз тарбияга көңүл бурушубуз керек экен. Мына ал жерде бир сөздү жазып койдум, эпиграф кылып пайгамбарыбыздын сөзүн алдым. Мен жакшы адеп ахлактарды толуктоо үчүн жөнөтүлгөнмүн деп пайгамбарым. Ал эми Конфуцийдин бир сөзү бар, жалпы мамлекет жетекчилериге, жалпы жетекчилерге кайрылып айтып атат: элиңди тарбияла деп. Элиңди деген жаштарыңды деген жок, элиңди тарбияла. Эң акыры Виссарион Григорьевичтин бир Белинский дегеннин күчтүү сөзүн эпиграф кылдым. Үч тармактан үч адамды алдым да. Тарбия улуу иш, аны менен адамзат тагдыры чечилет. Ушуну менен сөзүмдү жыйынтыктамакчымын. Келиңиздер, кыргыз ааламдын, Кыргызстандын тагдырын чече турган тарбияга астейдил, терең маани берели деп айтмакчымын. Сиз дагы бир жолу силер чакырганыңыздарга рахмат. Дүйнөгө тынчтык тилеймин. Кыргызстаныбызга тынчтык, туруктуулук, өнүгүү болсун. Элибиз эсен болсун. Сизге дагы ден соолук каалайбыз агай. Дагы да болсо биздин көптөгөн жаштарды, көптөгөн улуу муундарды окутуп, пайдалуу кеңештериңизди берип жүрө бериңиз демекчибиз. Урматтуу көрөрмандар, мына ошентип бизге берилген убакыттагы соңуна келипчек. Тарбияда бизден таалим берүүсүн социалдык баракчалардан да көзөтүп барсаңыз болот. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.